Достор, салам баарыңарга. Стамбул шаарына аман эсен учуп келдик. Азыр кийинки рейсти күтүп жатабыз. Аралыгы бир 3,5 саат экен. Кудай буйруса, азыр бүткөндөн кийин Нью Йоркко сапар алабыз, учабыз. Азыр Стамбул шаары менен таанышсаңар болот. Аэропорттун ичинде жүрөм, эгерде камерам тарта алып калбаса. Sen biliyor musun ki? Кудай буюрса, аман эсен Америкага жетип, ойдогудай иштерди бүтүрүп, анан кылган саякатыбызды дагы видеого тартып, Нобай Лайфка даярдап бермекчи. Биз менен болуңуздар. When you feel my heat, look into my eyes. Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. Count your New York. These streets. Эй, Нурбаев! Ой, Нурбаев! Давай, давай, туда. О! Кандай келдиң? Достор, Америкага келдим. Мына жана жолдон жанатан бери тартып келатам. Мына Керим деген досум кандай тосуп алды биринчи эле, дароо эле. Ютубта канал бар да, Нурбаев Лайф, ошого тартып атабыз. Бул видеону көргөндөн кийин биздин мекендештер өздөрү барып келгендей болсун, как будто мен менен кошо барып келгендей болсун. Башталышы, башталышы. Башталышы. Кеша көргөзөт Американы, э? Буюрса. А, всё. Нью-Йорктон баштап, баягы Сан-Францискодон бүтөт. Э? Калифорниядан. Сусамырчы. Сусамыр кийин. Үйдөн, э? Бишкек кир дейсиң, анан Нью Йоркто эле карасаңчы. Нью Йоркто эле анча мынча бар экен. Достор, эме, Нью Йоркко кондук жана Керим экөөбүз жолукканбыз. Азыр дагы бир досум менен тааныштырам, аты Улар. Кыргызстандан Улар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшыбы иштер? Жакшы, кудайга шүкүр. Кандай жатасыңар? Баардыгы жакшы. Достор, деди, артта отурган Керим досубуз, бул эме, Калифорниянын губернатору. Нью Йорк шаарындабыз, борбор жагына келип калдык. Азыр акырында камераны айландырам сиздер үчүн. «Салам, Нью Йорк» деген кинотасманы көрсөңөр, дал ушул шаарда тартылган. Анда эмесе бир, эки, үч, кеттик. Келген сайын аябай өкүнөсүң да, и ушул англис тилин качан 100% билебиз депчи. Анткени абдан керек бул, абдан керек. Достор, могу алдыбызда Манхэттен району. Азыр Улар деген досум, бул жерде местный досум, айтып берсин. Нижний Манхэттен, э? Погода классная, биз деген парктабыз. Парктын аты Бруклин Бридж парк. Статуя Свободы турат. Бул болсо основная жолдордун бири, Бруклин Квинс Экспрессвей. Керим, кандай, жакшыбы? Жакшы, жакшы. Керим өткөн эместе, Бишкекте жүргөндө ТВ Кайгуулда иштечү. Ошондон кийин телефон алышсаң эле, ответка алчак деген. Америкада жүргөнүңө канча болду? 8 жыл болду. 8 жыл, э. Булар жакында, достор, сүйүнчү катары үйлөндү. Бир жыл өтө элек, по-моему, 31-августта эле. Ошол куш боңор бек болсун. Рахмат. Көп балалуу болгула. Куттуктайбыз. Кыргыздар көбөйө берсин, буюрса. When you feel my heat, look into my eyes. Так, друзья, достор, день первый Манхэттенде. Биринчи жолу Манхэттенде кондук. Балдардын, достордун жардамы менен. Азыр болсо болушунча айланабыз, болушунча көргөзөбүз. Эми андай деле укмуш шартым жок, эми 5-6 камера менен келип тартып, болгон бир телефон менен эле, GoPro бар, ошол менен чыктык. Кандайсыңар? Ошо, Кудай буюрса, биздин мекендеш, менин досум. Манхэттенде жүрөбүз, келгиле баарыңар. From Сусамыр. Ошол Starbucks'ка. биз менен болгула. Так, достор, дүйнөгө белгилүү Starbucks кофе ичүү кичинекей кафесиндебиз. От меня, почему? От меня. Кечээ Америкага келип орусчаны уктап баштаптыр. Кечээ күндөн бери байкап атам, тим эле орусчаны суудай сүйлөп калыптырсыз. Мунун сыры эмнеде? Эми көч бара бара түзөлөт деген ошол экен да. Ага, сиз көчсүзбү ошондо, э? Кандай? Сиз көчсүз. Сиз адам эмес, көчсүзбү дейм. Жок, көч да бара бара түзөлөт дегендей. Адам деле бара бара түзөлөт экен да. Бишкекте орусча туруп сүйлөчү дагы үйдө 36 деген сөздү ыйлап калчу да. 36 десең, 36, 36 билесиңби? Ошо дагы эле ошондой калды. Достор, карагылачы, таластыктар биякта да бар экен. Так, урматтуу көрүүчүлөр, Нью Йорк шаары уланууда. Эмеге, Статуя Свободага келдик азыр. Макс, кандай иштер? Бек, салам алейкум, кандай иштер? Бек да биздин мекендешибиз, уже 7 жылдан бери Нью Йоркто, Америкада. Кудай буюрса, быйыл Трамп менен чогуу кандидатурасын койгон. In New York, concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. Count your New York. Качан анан ошо бойдоктор, качан үйлөнөсүңөр? Сен да бойдоксуң. Убакыт келгенде. Убакыт качан келет? Бутубузга Жакын ара, жакын ара. Бутубузга туруп алалы деп. Бутубузга турушаган. Мына, достор, эгерде машинеңер жок болсо, велосипеддер алсаңар. Америкада эң сонун шаар кайсы? Нью Йорк. Чикагонун балдарынан сурасаң, Чикаго дейт го. Чикаго Нью Йоркко жетпейт го. Тиги эме кылам, Чикагонун балдарынан да ушул суроону сурайм да, анан силердин интервьюга кошом мындайчы. Жаман болупчу, ар бир өзү баштайт. Бул Бек. Метро станция экен. Я. Метро станция экен. Метро станция. Даже если ты упал, надо вставать и идти. Это жизнь, немало будет преград на пути. Не говори о том, что нет сил. Отпусти в небеса боли тех, Apple центрге келдик азыр артында. Apple'дын продукциясын, көп телефондорун, көп компьютерлерин ушу чыгаруу боюнча Бектин салымы чоң. Мы поломаем те стены, мы не стояли в очереди, не ждали смены. Просто пора поменять на мир этот взгляд. Стань противоядием, ведь у многих в сердце я Кыргызстан, моя родина. Бар экен, американецтер. Армяндар эмеспи Америкада? Искиан деп, Джон Искиан. Короче, баягы башня кулагандагы өтүп кеткен, ичиндеги адамдардын аты жөнү могу жерде жазылган, ар бир адамдары. Дагы бир жолу рахмат, урматтуу музей, бар болуп, ийгилик, экинчи мындай кырсыктар болбосун. When you feel my heat, look into my eyes. Эки жаш үйлөнүп атат. Ибаки ырдап никесин кыйды окшойт. Эки жаштын өкүл атасы Керим болду. Өкүл ата ар кайсы ишин кое бербейт да негизи. Ооба, Керим досумдун өкүл баласы жана өкүл кызы. Өзүнчө эле журналисттердей болуп, Макс, өзүнчө эле журналисттердей болуп турган жүрбүз. Кошулушуп эки жаш жуп болуптур жар жар, кубанышып эл журту кут конуптур, эй, жар жар. Тойго келген мейманга той баштайбыз, жар жар, болушунча аянбай бой таштайбыз, эй, жар жар. Нью Йоркто өзүңөр байкагандай, эки жаш үйлөнүп жатат. Жаңы эле чиркөөдөн чыгып нике кыйышты. Толтура турган жигиттер подружкалар экен, жанында подружкалар, подружка эме деп атат: «Плиз, Эрмек, ары турчу, плиз, Эрмек, батпай атасыңар». Өзүңөр байкагандай, эме, подружкалардын баары кийингенде окшош экен. Эмне эле, биздин кыздар каяктан эле окшош кийинип атат десе, салт ушул жерден турбайбы же наоборот, биздин кыздарды көрүп кийине баштап. Абдан кызыктуу болуп атат, Америкада кандай үйлөнөт депчи мен үчүн, ошон үчүн тартып жатам. Эң башкысы, ушу эки жаш бактылуу болсун, көп балалуу болсун, ошо оорубашсын, жакшы жүрсүн. Көбүңөр сурайсыңар, эмне, Америкага келген максат эмне деп. Бүгүн буюрса ушул жаштардын тоюн алып барам. Алтын ордо, гүл бакча, калалуу бол, жар жар, артыңардан ээрчиген балалуу бол, эй, жар жар. Ак элечи колго алып ыргап жүргүн, жар жар. When you feel my heat, look into my eyes. Like no, I mean the art. This is a man's world. Yeah, man's world. One more time. Америка эмелер, вот передачу раскачивают, да? И сразу продают, да, сувениры, мувениры официально. Вот Friends деген. Мен жакшы көргөн передачам Tonight Show, Джимми Фэллон. Подушки Джимми Фэллон, пазлы, кепки, зонтики. Мына, достор, могу Джимми Фэллон, Tonight Show with Jimmy Fallon деген. Ушул жанакы Россияда дагы Вечерний Ургант деген проекттер, калп айтпасам. Ушул долбоорлордон көчүрмөсү. Ушул Джимми Фэллон жана башка дагы мыкты эмелер бар, алып баруучулар. Тетиде турушат. Ушулардын баардыгы ушундай шоуларды алып барышат. Ушулар негизинде Ургантта башталган. Балким, Кудай буйруп калса, Кыргызстанда дагы ушундай сонун проекттер ачылат. Балким, биз дагы алып барып калабыз вечерний Нурбаев деп. Кымбатсың сен барынан, туулган жерим. Кыйналып алсырасам, арка бел өркүндөй бер, өсө бер, Кыргызстаным, мекеним мен, мекеним менин. Азыр эме менен, Бек менен NBC каналы, это NBC. Телеканал. NBC телеканалынын чакан бир эмесине бардык. Сувенирлер саткан жерине. Сонун нерселер көрдүк. Мен кубанам өзүңдүн барыңа, жашоом орден берген таңыңа. Сен бар үчүн жашоо дагы нурдана, жашоо дагы нурдана. When you feel my heat, look into my Кыскасы, достор, Нью Йорк, саат 9 эртең мененки. Жигиттер менен завтракка чыктык, эртең мененки тамакка. Анан Америкада кыргыз рэп, Бегиш Баястан, Каспер, Энетил, биз менен болуңуздар. Биз менен улар МС кимсиң? Жок, англисче придумать этпейсиң название. Кана, что-нибудь давай. Американский Кен, Кен. Сенби Кен? Кен Файтер. А, Кен Файтер деппи? Ким айтат аны? Девушкаңбы? МС Кеша жана МС ким? Өздөрү байкагандай, балдар фантазиялар күчтүү. Аттарын атамалар коюп коюп. Жана МС ким? Улар. Ошол, достор. Бул жашоолуку сеники, сага кыргыз тил сабагын берген эжекеники. Мөлдүрүп гана жан дүйнөнү козгоп жолуктуң, неге сүйдүрүп гана сезимдерди толгоп азгырдың деле? Кызыгып көңүл бөлсөң мага, жаңылдым дебе, мен эңсеген тагдырым сенде. Сүйдүрүп, сүйдүрүп тузагыңа саласың. Интернет абдан популярдуу болуп кеткен өзгөчө колдонуучулар арасында. Тиги Кыргызстан муфтий Максат ажы иш сапары менен Нью Йоркко келгенде, могу артымдагы, балдардын айтуусу боюнча, артымдагы чиркөөгө келип намаз окуган, шартка байланыштуу артында церковь. Ушунун ичинен Максат ажы намаз окуп, жакшы бир каалоо тилектерин, дубасын айткан. Кудай буюрса, ушул Максат байкебиздин айтылган дубалары, каалоо тилектери орундалсын. Кеша. Алло, Айдар баке. Алло, ким бул? Айдар баке, мен Баатыр. Сен бул жака көпкө келдиңби? Ооба, Америкага келдим. Срочно Европага кетип атам. Европага сиз кеттиңизби? Эртең кетип атам. Качан келесиз? Алло, Айдар баке, алло, алло. Алло, Айдар баке, келдиңизби? Эми сен жаш бала эмессиң да. Барклейс Центр. Джейзиникиби? Онор го дейм. Здесь еще спортивные игры, да, проходят? Спортивные игры, концерты. О, жаңылыкта, ой, аба ырайы, да? Я этот делаю. В Бишкеке, наверное, когда этот монтаж кылгандачы, кыргыздын музыкасын коюпчу. Синоптиктердин айтымында, аба ырайынын кескин өзгөрүлүшү күтүлөт. Март, апрель жаан чачынга мол болот. Ошондой эле айрым учурда кар түшүшү да ыктымал. Кыштын белгилери дагы апрель айынын аягына чейин уланып, абанын температурасы 0 градустан -5 градуска чейин төмөндөшү күтүлөт. 24-марттан баштап жаан чачындуу аба ырайы күтүлөт. Дорогой брат Абир, спасибо за вот эту песню. Кыргызым. Я влюбился в нее. Плане в песню, да, не в тебя, брат. Күндөр өтүп, мезгил алмашып келет. Алыспын сенден, сагынам. Я слова не знаю, но я буду стараться. Өзүң болуп мен үчүн келет. Кучагынан Ак калпагым, ата мекеним, өскөн жерим. Короче, могу Америка 2017, балдар, сапарыбызды, мен могу сапарымды жеке башынан аягына чейин могу Керим деген досум мени менен чогуу болот. Нью Йорктон баштап, мынакей, 30-июнда тосолгон өзү Калифорния. Кичине мактанчаараак, Тайлер Таластан. Тамаша. Мен сени айтып атпайм. Таластарга көз тийбесин. Жараланган жүрөктү сен кайрадан козготтуң. Район Flatbush No Street. Flash Nose бренд. Мен алдым Найкини Cali. Бул магазин өзгөчөлүгү булар. Nike. Этим все сказано. Э? Nike Town. Найктын котормосу эмне? Это бренд. Котормосу жок го дейм. Котормосу жокпу, э? Найк кайык деген жокпу? Найк пайк. Кыскасы, азыр, достор, Нью Йорктун аэропортуна келдик. Бул жерден учат экен деп ойлогула. Азыр Керим деген досум менен ушул Нью Йорктун аэропортунан машина арендага алып атабыз. Аренда деп коет экен. Мустанг үлгүсүндө машинени брондоштур, анан ушул Мустангты алып, кудай буйруса, азыр Чикагону көздөй сапар алабыз. Баарымсың көңүлгө. Орунду бошот, орунду бошот тур, э. Сен ким, каяктан келдиң? Ох ты, бала. Каяктан, балдар? Дөңгөлөгүң жарчытайбы? Ушул жакта той болуп атабы я? Иә. Ушул жакта той болуп атабы? О, той болот, бирок орун жок. Это кыргызы. Эми теке болду да кой. Здравствуйте, вы кыргызы, да? Да, кыргыз. Кыргызы рулят, да? Рулят, всегда рулят. А правда говорят, что Адам и Ева были кыргызами? Да. Да, первые люди на земле, да? Да. Ты прав. Да, я прав? У нас время будет, я могу позвонить. Все, маякни, брат, кыргыз, да? Давай. Все, кыргыз, давай. Дүйнөдө теңиң жок, сулуулук кеми жок. Кубан барына өмүрүм жаңылан. Сен менен жаңы жол, ишенич, үмүт чоң. Ардалат өзүңө ар дайым ойлорумда сен жарык болуп жанган. Брат, где шуро продают, да? А, вон там. Справа. Спасибо. Ладно, э? Ладно, Всем давай. нашим салам. Давай. Мустанг машинесин алдык. Эми, балдар, айтмакчы, Наргиз деген кафеге келдик. Бул жерде өзбектердин кафеси экен, абдан даамдуу тамактар дейт. Ошондуктан жолго чыгаардын алдында, балдар, шашлыктан ооз келдик. Кудай буюрса, ошо Наргизге келдик. Нью Йоркто баарына белгилүү дейт, абдан жакшы тамак экен. Ошо, кудай буюрса, тамактанып туруп, анан Керим досум менен тетиги кызыл тулпарды минип алып, Чикагону көздөй айдайбыз. Ошол, тамагыңыздар таттуу болсун, достор. Могу деген кыргыздар. Баарымсың. Мустанг. Баарымсың өмүрдө. Көздөрүң мага жагат, аларга чөмүлөм. Жаныңдан бөлүнбөйм, жаштарың төгүлбөйт. Сүйүктүү бөлүккө ар дайым ойлорумда сен жарык болуп жанган. Ладно, жигиттер, э. Все, давай. Нью Йоркто сапарыбыз карыды, буюрса, Чикагого жөнөйлү. Чикагодон көрүшөбүз анда. Хорошо. Мен самолет менен бара берейин. Пацаны, встречайтесь. Все, давай.